Азыр бул бабам менен биз сүйлөштүк. Кечээ күнү интернеттеги YouTube каналында Кыргызстанда массалык башаламандыкты уюштуруу боюнча сүйлөшүүлөр деп аталган видео тасма таркаган. Анда жарандык активист Мелис Аспековдун бир нече кишилер менен телефон аркылуу сүйлөшүүсү жазылып алынган. Бир канат байке менен мен сүйлөшчүмүн да. А канат байке телефон өчүп болуп камап салбады аны. Исаевди. А мен канат байке менен сүйлөшүп экөөбүз иштешип эмес баштаганбыз да. Анан аны камап салбады. Анан биз изолированный болуп калдык. Казакбаев менен сүйлөшө албайбыз белең. Мекенчил партиясынын мүчөсү жарандык активист Мелис Аспековду кечээ кечинде УКМК камак калды. УКМКнын маалымат катчысы Рахат Сулаймановдун айтымында, ал айрым адамдар менен сүйлөшүп алып, шайлоодон кийин бийликти күч менен басып алуу планына катышкан деп айыпталууда. Депутат Канат Исаевга карата айыптанып жаткан кылмыш ишинин алкагында акчанын издөө иш-чараларын жүргүзүүдө Мелис Аспеков кармалды. Ошентип, Аспеков Канат Исаев жана Республика партиясынын айрым жактоочулары менен байланышта болуп туруп, Кыргыз Республикасынын президентин шайлоо учурунда жана андан кийин башаламандыкка катышуу үчүн тарапкерлерди чогултуу аракетин көргөн. 2017 жылдын 9 октябрында бул факт боюнча Кыргыз Республикасынын мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетинин башкы тергөө башкармалыгы Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 27-чи беренесинин жана 233-чү беренесинин 1-чи бөлүгүнө, ошондой эле 27-чи беренесинин жана 295-чи беренесине ылайык кылмыш ишин козгоду. Мелис Аспековдун жактоочусу Шарабидин Токтосуновдун айтымында ага УКМКнын тергөөчүсү чалып, Аспековго жактоочу болуп берүү үчүн чакырган. Ал эми тергөө иштери жашыруун болгондуктан азырынча бардык маалыматты бере албастыгын телефон аркылуу айтты. Бийлик башаламанды уюштурууга аракет жасады деген жана бийликти күч менен басып алууга аракет жасады деген эки бир кылмыш ишин козгоптур. 27-233, 27-295 статьялар менен иш козголду. КСФ аты камалды, аны жарыялап жазып атпайбы. Андан бөлөк эле иш боюнча мен айтканга тилкат жазып алышты да. Тергөө бүткөнгө чейин мен ошол иш боюнча эч нерсе айтпайм деп. Ал эми жарандык активист Адил Турдукулов Мелис Аспековду саясий оюндардын курмандыгы болуп калды деп эсептейт. Анын айтымында төңкөрүштү жасоо үчүн жөн гана телефон менен сүйлөшүп коюу жетишсиз. Массалык башаламандыкты уюштурууда атайын даярдыктар көрүлүшү керек дейт жарандык активист. Мелис Аспеков шайлоо процессиндеги жана административдик ресурстун УКМКнын бир курманы болуп кетти. Анткени булар ошол Аспековду камайын деп аракет кылган жок. Булардын эң башкы максаты эң башкы оппозициялык талапкер Бабановду асыратуу, аны ошол төңкөрүш жасап аракет кылып атат деген кылгандай кылып сыпаттоо да. Бирок биз өзүбүз жанакындай үндөрдү уктук, записьтерди уктук. Буларда чын эле бул угуудан кийин эч кандай төңкөрүш жасоого аракетти көрө алган жокмун да. Анткени төңкөрүш жасоо. Бул маалыматтар боюнча Өмүрбек Бабановдун штабы жалпыга маалымдоо каражаттарын чакырып атайын пресс конференция уюштурду. Журналисттерди чакырган Нурсулжан Намазалы уулу Мелис Аспеков буга чейин Өмүрбек Бабановдун үстүнөн БШКга арызданып, талапкерге каршы иштеп келген жигиттердин бири болчу деп айтты. Биздин штаб, биздин өкүлдөр эч кимиси Мелис Аспеков менен байланышта болгон эмес. Бул бойттагы эч качан аны менен сүйлөшүүлөр же сүйлөшүү болгон эмес. Тетирисинче Мелис Аспеков эң башынан баштап Өмүрбек Бабановго каршы иштерди алып келген. Дал ушул Мелис Аспеков Боршайкомго Бабановго каршы арыздарды жазып келген. Ал түгүл анын Facebook баракчасын карап көргүлө. Кайсы кандидатка ал каршы иштеп жаткандыгын. Өмүрбек Бабановдун штабынан билдирген бул маалыматтарды тастыктагандай борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Гүлнара Журабаева өзүнүн Facebook-тагы баракчасына Мелис Аспековдун Өмүрбек Бабановдун үстүнөн БШКга жазган арызын жарыя кылды. Ал эми юрист Нурбек Токтоковдун пикири боюнча телефон аркылуу сүйлөшүүлөрдү угуп, анык көрсөтмө катары сот иштеринде пайдалануу мыйзамга туура келбейт. Кийин система ушундай да, мисалы укук коргоо органдар санкцияны алып ошол операторго барганда ошол ГКНБнын кызматкерлери менен иштейт. Ошон үчүн ГКНБнын кызматкерлери ошол биздин сүйлөшүү телефонный переговорлорго доступ бар болгону ал мыйзамсыз. Бирок по факту ушундай болуп атат.
азыр алар қалаған кишлерді, жаңағы абонентский списокты алып еле, уға береді. Бірок, мисалы алар мызамсыз чолса, алар, мисалы, қылмыш іш бойынша соттон аны дәлел қатары көрсөтө албайт. Жарандық активист Мелис Асбековтың УКМК тарауынан қамаққа алынышы чуылған салғаны менен социалдық тармақтың қолдануучулары бұл оқия провокация деген комментарийлерін улам жазып жатышат. Тазагүл Эмилбек қызы, Азамат Жумаделов, Next TV күндің темасы үшін.